Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, жалпы кыргыз элибизде биз буюрса мына жамаат менен, командабыз менен 3 машина, 4 машина болуп бияка келдик. Мына азыр Баткен шаарынын администрациясынын жанында болуп турабыз, командабыз менен мына күтүп турабыз. Камчыбек Кыдышаевич кирип кеткен. Буюрса саат 7ге чейин иншаллах жообун күтөбүз дагы могу жаштар. Анан жалпы кыргызстандыктарга мына ушундай кандай жүрөктөн чыккан сөздөр да мына жан кашайган сөздөр мына айта кетсем, мына биринчиден баштасак, мына кыргыздар акыркы маалда митингдин артынан митинг кылып эле, эч бир жашообузга шүгүр кылбай эле, мына өзүбүздүн мындай бийликке болгондой сыйырматыбызды көрсөтпөй, мындай шүгүр кылбагалдык да. Айтат го, ден соолуктун кадырын орнуган жан билет дейт. Жүрөктүн тынчтыгын мына согуш болуп аткан жер билет дейт. Мына азыр согуш болуп, жүрөгүбүздө тынчтык жок, мына жүрөгүбүз өйкөп. Мына биз орозобуз. Мына тамак ашыбыз өтпөй калды, мына жеген тамак өтпөй калды. Мына Россияда туугандар айтып атат, мына иштей албай калдык деп атат. Мына туугандар сабыр эткиле. Биякта мына биз турабыз, бизде айтып атат, мына силер туруп тургула, мына киришпегиле, провокация кылдырбагыла деп турат. Мына ар кандай видеолор жибербейле. Ошо видео жөнүндө айта кетейин, мына Казакстанда, Өзбекстанда, Тажикстанда байкасаңар, мына СМИни контролдоп турат, манипуляция кылып турат, бийликчи көзөмөлдөп турат. Бизди СМИни карасаң, тети жылдыздардын да үйлөнгөндөн баштап, балалы болгондон баштап, кошулгандан баштап, чийип сийгенден баштап чыгарат барын СМИлер. Ошо СМИлер силер да бузукусуңар барын. Бузукусуңар интернеттеги эркектер. Сөз эркиндиги, демократияга такап эле бүт барын чыгарып бересиңер мында. Кыргыз бул өзүбүздүн да военная тайна, мына өзүбүздүн бир секреттер мындай эмелер болуш керек да. Анан кыргыздарга да бир нерсени менталитетти калтырбакпын. Мына биз азыр Баткенде мына келатып, мына жолдон адашып кетип, мына случайно бир мындай кыргызстандык эле башка бир улуттун туугандарынын эмесине кирип кеттик да. Мондай сурасак жолдо эч кимибиз билбейбиз дейт. А биз кыргыздардан мына кыргыздар биз оозубузду тыя албайбыз, өзүбүзгө душманбыз, өзүбүз эле шпионбуз. Бизден бирөө сураса, мына президентибиз мындай, тигинибиз тигиндей, монча армиябыз бар деп өзүбүз айтып беребиз, мына өзүбүз сасып бүт баарын көрсөтүп берип коебуз. Өзүбүзгө душман. Мына өзүбүз бүт техникаларды көрсөтүп азыр чыгарып жатабыз, мына эмне болуп атканын мына алыпчы. СМИни мына Тажикстандын СМИнисин көрүп атасыңар, мына аккуратно, четко эле бир нерсени киргизип коет, болду. Аякта да комментарий да аз. Биздики кыргыздар аякта да жүрөт темселеп, мындай тигиндей депчи. Мына ошону менталитетке киргизели да. Анан биз ажообуз мына азыр мына Бишкекте мына бияктан жүрөгүбүз ортуп, бизче тиякта эмес, биякта жүрөк ооруп атат, ак үйдү базып, муну кетсин, тигини кетсин деп атат. Чыккынчы болбогула, мына өлгөнгө көмгөн кылбагыла, могу жерде канча эл, канча жаш үмүттөнүп турабыз ошо. Бияк серьезный болот, бийлик мындай өтө серьезный сүйлөшүп атат. Анан аяк баралы, ак үйдү алам, мана баягы башы билбей эле кылып атасыңар. Керек жок, талап эле. Байка келгиле, кыйынсыз. Биздин биякта талап деле ошо болуп атат, мына талапты талашпайбыз, мындай чечип бергиле, кандай болсо дагы мына могу жерде мына турабыз биз да күтүп. Анан мына кыргызстандыктарга кайрылайм. Амирди сыйлаш керек, мына динде бар. Амирге баш үйү деген бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты. Амирди сыйлаган мени сыйлаган болот, мени сыйлаган Алланы сыйлаган болот деди. Мына Тажикстандын мына карагыла эч кандай бир мындай депутаттары мына эч качан урда албайт чиновниктери. Сыртка да бир нерсе чыгара албайт. Аларда чыныгы генералдар бар мына. Өзбекстанда, Казакстанда байкасаңар мына депутаттар бир кынк кете албайт. Бизде 120сы чогулган же пайдасы же зыянын түшүнбөйсүң мында. Неге бизге анча депутаттын керек мондайчы? Неге андай чыккынчылардын керек өзүнүн бизнесин ойлоп берген? Неге чейин ушу 30 жылга чейин мен президенттерге нааразымын, мурунку иштеп кеткен? Неге жакшы бир военный техника калтырып кеткен жок бизге? Неге биздин да келечектерди, жаштарды ойлоп мына чек ара маселесин чечип койгон жок? Мына азыр жаңы кожобузду тандап алдык, мына иштегени болгон 4 ай болду. 4 айда мунун баарын өзү кылган жок да, мындай айткандачы. О да 30 жылдан бери чиликтер да. Мына списание кылып, самолетторду жок кылып, мына аскерди караба келгенден ошонун айынан болду да. Биз өзүбүздүн алсыздыгыбызды көрсөтүп, бүт баарын айтып берип, ушунун айынан келди да. Мына айтып атабыз да, при Атамбаева такого не было дейт. При Атамбаев 2 миллиард долларды мага карыз берсе, мен деле 5 жыл иштеп бермекмин 2 миллиард менен мына сазга батырып. Мына тура түшүнгүлө, бюджетке тийишесиңер, мына бюджетте акча жок, техника ала турган, бюджетти көтөрүш керек. Бюджетти эмне кылып көтөрөбүз биз? Айткылачы, бизди эмне кылып көтөрөбүз? Бирдеме казабыл десек, казбагыла, ал жерде мондай деп местнылар чыгат. Көлдө туристтик эметей кылалы, туристтер келсе, аларга керсейбиз, эмне келдиңер, тарчок депчи. Кайсы жагынан эметебиз, кайсы жагынан казино деп, мына казинону мен деле арам деп билем, халал дебейм мен. Бирок ажо айла жоктон ошо бюджет кетиришин ошону таап атат. Айла жоктон мына бюджеттин жоктугунан, эгер бюджет болуп турса, военный аскер алып, муну жакшылап жолдорду салып бербейбиз, зарплата көтөрүп. Бирок бюджет жок, минус 5 миллиард доллар карыз болуп атсак, кантип мындай элди эметебиз? Бюджетти кантип көтөрөбүз? Бизде нефть чыкпаса, же газ чыкпаса, же бир кыйратып, же бирдеме кылбасак болгону мына биздин бар экен мына геңдер.
Ал геңдерди да мына иштетели десек мына бут тозуп мына булар келди, булар иштетип атат деп өзүбүз ачалы десек же бюджетте акча жок. Бюджетти эмне кылып көтөрөбүз туугандар? Свет көтөрүлдү дейт. Мына Светти айтып атасыздар, Светке мен лично берейинчи, мен Светке 2 эсе 3 эсе кылып мен өзүм карапайыммын. Бирок Светке ошо Кыргызстан үчүн берем. Анткени ошо Светтен биздин мүмкүнчүлүк бар чоң. Ошо Светке акча төлөп мамлекет бай. Мына Казакстан, Өзбекстан, Тажикстанды байкагыла. Туугандар мына байкагыла. Мамлекети бай, бирок эли кедей бизге келип иштейт. Байкасаңар, биздин мамлекет кедей. Бирок элибиз бай, алхамдулилла. Ар бир машинада үй бар. Ар бир машинада, ар бир үйдө сенсорный телефон бар. Ошого биз шүгүр кылбайбыз. Биздин мамлекет кедей болуп атат. Биздин мына Казакстан эмелерде бүт баары айтат налог, мына жакында эле Тажикстанда блогерлерге налог деп баштады. Эли кыңкылдабай эле төлөп атпайбы? Эгер биздин блогерлерге ошентсе, биздикилер чачын тырмап чыгат. Эмнеге андай кылат? Мамлекет акча көтөрүш үчүн ошону кылат. Мамлекет казнаны көтөрүп, ошо акчага мына элди обеспечивать этиш үчүн көтөрөт туугандар. Анан жөн эле монду эметсе, монт кентат, тигини деп аткан деп кереги жок мындачы. Казакстанда мына карагыла канча налог төлөп атат, монду эле төлөйбүз, тигини деле төлөйбүз деп канча айтат. Мына Өзбекстанда айтат, эли айтып атат, бизге келип иштейт. Мамлекети бай, заводдору бар. А бизде заводдорубуз жок болсо, эме жок болсо кайсы арыбызга айтабыз? Анан ошо Светке бекерден айткан жок да, ал Светке ал деле келген Садыр Нуркожоев. Светти көтөртпөйм деп, бирок келип ошо кагаз түрүндө көргөндө плачевный состояние, суусу бөксөп баратат. Аны мындай акчасын көтөрүп, акча кылып мына бюджетке түшүрбөсөң, эмне кылып карызды кутулабыз? Эмне кылып кутулабыз? Куздурду мына 5 миллиард сом. Буга чейин эч ким 5 миллиард куздурган жок. Короче, кыргыз элим, мындай серьезный иш болуп атат. Буякта серьезный мамлекеттик деңгээлде чечим болуп атат. Анан мындай жака барып алып, бир 10-100 ел кылып эле политика кыла бербегиле. Эгер кыйынсыздар келгиле маяка, маякта серьезный болуп атат. Эркектер ушул жерден да политика. Жактан келгилечи, кыйынык. Мушактан да чыккычылар. Политика кылып муну кетсин. Кыйылып өкүрүп маяктан да эмне болуп атат? Автомат бергиле деп атат. Ушу адамдын өлүмдөрү менен силер ушу менен силер пайдаланып, адамдарды койгон таза. Бизге кереги жок эч бир должность. Эч кереги жок. Кыргыз элим өнүгүп өссө эле болду бизге. Эч ким. Биз эч бир должностунда адам келсе болду. Кыргыз элим кыска силер менен бөлүшүп кыйын экенсиңер келгиле ошол жака. Ошол жакта бишкекте площадьта мындай эме кылып атасыңар, келгилечи маяка кыйын экенсиңер. Маякта серьезный болуп атат. Силерге айтарым, короче. Давайте, келгиле кыскасы.